Өжөрлүктүн прототиби иним отурат. Мен дароо эле көрсөтөйүн, кыйнабай эле, ким экенин. Ассалам алейкум, Азамат байкенин көрүүчүлөрү. Алейкум салам. Неден баштасак? Тура алмай, биринчиден эме, куттуктайм. Бүгүнкү азыр экөөбүздүн жолугушуп атканыбыздын себеби жаңы иш баштап атыптырсың. Рахмат. Бизде ушундай бир Алла Тааланын ыраазычылыгы үчүн ушундай бир принциптер бар эле. Ошо жаңы баштап аткан ишкерлерге эми өзүбүздүн бир маалыматтык аянтчабызды колдонуп, ошол өзүбүздүн катталуучуларга ушундай бир маалымат катары айта кетмекчимин. Мынакей, «Памир эт» деп ушундай бир дүкөн ачты. Адал эт, кунажындын ушундай таза тукура эттерден сатат экен, жылкыныкын. Өзүбүздүн бир тууганыбызды колдойлук. Мынакей, Турганбаев өтө өжөр, өтө кыйын жигит. Рахмат. Үлгү боло турган жигит. Мен ошо уулдарым ушу Турганбайдай болсо экен деп мен ушунча саамайм да, машалла. Анан бир эле эмес, эмне деген дүкөн ачкансың? «Памир бренд» деп, улуттук кийимдер, мындай калпак, анан үстүдө кийген бир кыргыздын оймо чиймеси бар. Карагылачы, туугандар, ушундай кылып ачып атыптыр. Анан биз жөн эле маалыматтык талаадан эле колдоп, тим болбостон ошол бисмилла деп ошо 10 килограмм эт алалык, анан ошо дүкөнүңөн да бир нерсе сатып алалык. Анан башкаларга дагы ошол мынакей соавторство кошом, катталыңыздар, кириңиздер, баардык маалыматты ошо Турганбай өзүнөн аласыздар, иншалла. Рахмат баарыңыздарга. Азамат байке негизи ар дайым колдоп келет. Биз Азамат байке экөөбүз биринчи чыкканда ушундай видеолорду тартып чыкканбыз. Анан азыркы учурда Азамат байкени дагы куттуктап кетем. Жана мени эле мактап салды го, сизди деле мактай турган кыргыздын чыгаан жигити мырзасысыз. «Аят 4», баарыбыз күткөн «Аят 4» тартылып атат. Буюрса, аябай ар бир кыргыз жүрөгүнүн түпкүрүнөн муну күтүп атат. Азамат байкени мен Кыргызстандан эмес, бул Памирден тарткам, Памирден тааныгам. Дагы бир жолу айтып кетейин, эми бул реклама кылбаса деле мен Азамат байкени негизи жакшы көрөм. Мына, колдоп атайын мен бүгүн этти алып келдим. Азыр могу бир дүкөндө эле тартып атабыз видеону. Бекер алган жок, сатып алып атат. Бул колдоо иретинде, бул сүйүнүп атам. Рекламаны, могу жарнамабыз негизи видео элдерге, сиздерге кайрылуу. Анан Азамат байке экөөбүздүн жолукканыбызды бир билдирип коелук дедик. Ошол сизден да Алла ыраазы болсун, жаратканым күч кубат берсин. Алла Таалам жардамы болсун. Ушинтип эле талыкпай эмгектене бер, үлгү болуп жүрө бер, машалла, красавчик.